Кийинки кинотасма «Үч эмчек». Сен ушунчалык эле актерсуңбу? Албетте. Эй, сенин түрүң сук, беттериңде прыщ бар. Бул бетте. Эй! А бул бетте нормально. Ушунчалык актерсуңбу? Конечно. Мына азыр могул залда мыкты режиссер отурат. Саламатсызбы, Замира эжеке. Замира эже эмес, Рысбек байке. Рысбек байке. Эгерде ушул Рысбек байкеге актерлук чеберчилигиңди далилдей алсаң, мен сени кинодо тартам, макулбу? Бара кал Рысбек байкеге. Эй, каяка? Жөн жай бар, актерский бар. Актерсың сен, актерсың, актерсың, түш. Саламдаш, саламдаш. Салам алейкум. Айткын, мен актермун де. Ака, мен эм актермун. Эй, эмне деп сүйлөп атасың? Просто өзүнө түшүнгөндөй деп. Болду дедим, жөн эле айтып кой. Айткын, мен актермун деген. Мен актермун. Жакшылап айткын. Мен актермун. Сен эркексиң. Сен эркексиң. Чай кой бара. Эй, жөн. Не деп атасың мага? Просто чай кой. Сен деген Рысбек байке жагыш керексиң. Айт, комплимент айткын. Рысбек байке. Рахмат. Рысбек байке, сиздин кинолоруңуз аябай жагат. Жана «Кайып булак» аябай сонун кино. Калп айтпа, чындыкты айт. Просто Семан жана бутун жеген жуган жерин алып Эй! койсоң. Кичине наглыйраак болбойсуң, наглыйраак бол. Эй, эй, молодец, молодец. Эй! Эмне кылып атасың? Жиндисиңби? Айт ага, сулуусуңар дегин, сулуусуңар. Рысбек байке, сиз Замира эжедейсиз. Эй! Не деп атасың? Замира эже реально сулуу го. Болду. Айткын, таланттуусуңар дегин, таланттуусуңар. Рысбек байке, сиз мендей турбайсызбы? Сен таланттуу эмессиң. Сизди оскорбление кылып атат. Эй! Ойнобойсуңбу жакшылап? Эй, актерлук чеберчилигин көрсөт, чеберчилигин көрсөт. «Титаник», «Титаник», давай, «Титаник». Джек! Джек! Джек эмес. Рысбек! Рысбек! Эй, эй, ойно. Эй, Рысбек! ышкыр, ышкыр. Эй, эй, «Терминатор», «Терминатор». Мне нужна твоя одежда. Эй! Одеждасын эмне кыласың? Просто Замира эже реставрация кылып койбойбу, походу. Кылбайт. Все, болду, кечирим сура. Кечирим сура. Сурабайсызбы? Сени ал эмес, сен. Сен кечирим сура. Рысбек байке, кечирип коюңуз мени. Эң башкысы, эмне деп айтайын деп элем. Сизди 5-март Ак калпак майрамын инициатору болуп чыкканыңыз үчүн биз командадагы балдар менен сизди абдан рахмат айтабыз, өзүбүздүн рахматыбызды. Чын жүрөктөн чыгып аткан сөздөр. Рысбек байке. Рысбек байке, сизди режиссер катары эмес, ага байке катары сыйлайбыз. Бирок мен бир чындыкты айтышым керек. Мен вампирмин. Эй, эй! Анан тетиги музыканы өчүрүп койбой, эмне ошо? Чык, бол, жинди болбойсуң. Атайын коюп алам.